Урматты достор, силерге бир экстренный кайрылып коёнчу. Ахвал өтө оор экен. Көчөө менен келинчегим Эркегүл судороги болуп 5 больницага барсак 5-өндө тең албай койду. Скорый полностью жабык экен. Скорый помощь полностью жабылыптыр. Гансиге барсак труптарды отун жүктөгөн жүктөп атыптыр барсак. Гансиден да албай койду. Бир да врач жок экен. Эч ким чыккан жок. Бүт студенттин баарын ошо кайда ишиптир. Бүт реаниматолог, бүт баары эметип атышыптыр. Азыр мына көчө дары жазып берди. Ошо дарыны алалы десек, бир эле антивирусный бир вакцинация мындай эме капельница 12,000 сом турат экен. Атынып калдым. Эми бул кандай ия? Эмне деген заманга алып келдиңер, бийлик. Ай силерге ушу до конца ишенип турбадыкпы? Ай коюу эми минтпейлик, тигинтпейлик деп. Эмнеге алып келдиңер ай? Бүт барыңар ремонтуп качып жүрөсүңөр, бүт. Бүт барыңар качып жүрөсүңөр. Эмне деген эмнеге алып келдиңер ай? Президент, сиз жооп бериңиз. Сиз ушунун баарына элдин атасысыз, сиздин элдин башчысысыз, жооп бериңиз. Сооронбай Шарипович, жооп бериңиз. Элдин астында моральный, не материальный эмем жок дейсиз. Түнкү саат 3:00 ойготсо дагы мени масала чечем дейт, масала. Масала чечем деп чечкиле масаланы. Элдердин айлыгын 26,000 кылам. 11,000 болсо 10,000 болсо 11,000 кылам дедиңер эле. Жөн эле сүйлөй бересиңерби? Чоң Азат бүгүн мына Володина, Мария Володина, Фазил Турсуновтор баягүн сүйлөсө МВДга чакырып коркутушуптур. Эми алышыптыр. Түшүнүк алышыптыр. Ай, силер чоң Азат менен күрөшө бересиңерби? Элиңерди карабайсыңарбы? Бийлик, баарыңардан спрос алабыз. Бүт баарыңардан спрос алабыз. Күнүнө миңдеп киши өлүп атат дейт. Миңдеп өлүп атат дейт. Достор, бир тургула. Азыр көрөбүз. Азыр өлгөнү өлөт экен, кырылганы кырылат экен, бүттү. Ушундай экен да. Достор, бир тургула, тиякты, биякты деп башты оорутпагыла, тиякты, биякты деп бир туруп тургула. Группироваться эткиле. 10,000 кишини аз көргөзөбүз. 10,000 кишинин эмне? Барып сурап кое албайсызбы? 10,000 кишини чогултам дейсиң деп мага иш козгойсуңар. 10,000 киши менен барып туруп спрос кылабыз азыр силерден. Эмне спрос кыла албайсызбы?